Ассалому алейкум, кыргызстандыктар! Алла Таала бүгүнкү жума күнүңөрдү куттуу кылсын. Алла Таала ар бириңер үйүңөргө тынчтык берсин, бараке берсин, ийгилик берсин. Мына Россияда такси кылып аткандар, эмгек кылып жүргөндөр, баардыгыңар тынч болгула, Аллага аманат болгула. Мына Кыргызстандан жаңы жакшы новость лер келип атат, кабарлар. Глава ГКНБ Камчыбек Кыдыршаевич Ташиев мына Тажикстан менен переговор до болуп атат. Кудай буюрса, жакшы жагына болуп атат, өтө сонун болуп атат. Кудайга шүгүр, Алла Таала бул күндөргө жеткизди бизди. Жакшы новости: мына чек ара маселеси чечилип атат. Кудай буюрса, официальный новость ке караганда, где-то марттарга чечилет деп атат да. Көбүрөөк дуба кылайлык, Алла Таала Кыргызстанды тынч кылсын, Кыргызстанга ийгилик берсин, күчтүү экономикабыз болсун, күчтүү армиябыз болсун. Мына жакшы күндөр алдында, кыргызстандыктар. Кудай буюрса, аз калды, бул күндөрдөн эми кутулабыз, жакшы күндөр келип атат. Көбүрөөк дуба кылайлык, Алла Таала Кыргызстаныбызды жамандыктан сактап, өзү күчтүү өлкө кылсын. Дуба кылайлык. Комментарийга пикириңерди жазып, каналыма катталып, таратып койгула. Аллага аманатсыңар баардыгыңар.